Сыражан мурункудай оюнкараак болбой, мүнөзү салмактанып жана да өңүнөн узактан бери аз аздан жыйналып чогулган санаркоо менен коркунуч аралаш бир белги көрүнөт. Ажам жоолугунун учу делбиртеп, кабакайын кийип кирип кеткенче артынан карап калыптырмын. Жанымда жемсөөсү жарылган бөдөнө өлүп жатат. Уча берем деп, Ажаркүл жеңемдин чапкысына урунуп алды шорду. Жеңем «Ай!» деп чочуп, чапкысын чала шилтеди. Бөдөнө кызылалаган болуп чалкасынан түштү. «Ал да байкуш ай», — деди жеңем жашылданып. «Түгөйү менен болду бекен? Мурдараак учпайсыңбы? Мына эми өлдүң». Чөп чабыкта бөдөнөлөр ушинтип көп өлүшөт. Баарыбыздын көзүбүз тешилип тоо жакта, бирок айран көрүнгөн жок. Курсагыбыз аябай ачты. Күн ысып кетти. Бир жактан айранды турлап, балыкка баралы дедик. Алты тос моторун алды, суу өрдөп жөнөдүк. Төмөн жакта Алтыгананын башы кызарат. Жеңем жоолугун жууп жайыптыр. Жеңем агып аткан сууну тиктеп, бир сонун обон ырдап отурат: «Асмандап учкан жагалмай ай, босунан кармап калалбай, жаш өмүр өтүп баратат ай, сыдырым соккун шамалдай». Жеңемдин жоолугу жайылган Алтыгананын башы аста кыймылдап турат. Ал жел жеңемдин жакшынакай ырын шамал жел каяктадыр алып кетип жаткандай, сыдырым соккон шамалдай. Алты бери биздин жаныбыздан туруп, бакырган үнү менен адамды үркүтчүдөй сүрөп койду: «Вайт десеңчи!» Жеңем карап койгон жок, укпай калдым. Алты бирдеме бирдеме деп күңкүлдөп жогору басты. Кыясы, жеңем тилдеди окшойт. Оозу кулагынын түбүнө жеткен сары неме Алты. Мукаш байкемдерден аз эле кичүү дешет, бирок оң бутунун беш манжасын сыртка кой ашырып баратып, үшүк алдырып ийген экен. Аскерге жарабаптыр. Сылтып басат. Төкөр дегенге өлгүдөй арданат. Алты майда балдарга кыраан. Балдар деле сабап жөн болсочу, келиндер зирилдеп коркот. Көзү жок жерде аны ойрон деп коюшат. Алтынын эски жыртык торуна бир да балык түшкөн жок. «Балык ылдыйраак болот», — деди Алты. «Акыры тоо суусу дейт. Балык төмөн, көлдүн айы ченде». «Мукаш байкемдер ушул жерден деле кармачу», — дедим мен. «Андан бери канча суу акты, канча катын тууду», — деп Алты корс этип койду. Унчуккан жокмун, ит неме да. Урушка кетишкенби булар да? Алты жаны кашайып, балыктарды сөктү. Балдар калп эле күлүп, Алтыга кошомат кылышты. Алтынын жини кайнап келатат. Мындайда алалы жеткенин баса калып, башын таш менен сүрүп жиберет. Ошондо кычуусу гана түшөт окшойт. Суу эмерилип аккан бийик жардын түбүнө келдик. Жардын куму шиленип, сууга түшүп жатыптыр. Ирим тегеренген. Иримдин үстүндө көбүктөр үй тигип, калкып жүрөт. «Болсо, ушул жерде болот», — деди Алты. Алты кубушка келип тор тосту. Эки баланы жанына алып калды. «Силер да суу кечип тургула, эки жактан балык өтпөсүн», — деп буйруду аларга. «Түшсө, тең жейсиңер, а менин бутум жалгыз какшасын, ичип чычарлар». Алтынын жанында суу кечип турган эки бала тез эле жаактарынын сары түктөрү тик туруп,. Үшүп кетишти. Анын үстүнө арык немелер суу кечип, калчылдап турушат. Чыга качалы дейт, Алтыдан коркот. Төртөөбүздү: «Балык айдагыла», — деди. Алты. Биз таш ыргытып, Алтыны көздөй балык айдап кирдик. Суу бомба түшкөндөй чачырайт. Алтынын жанындагы балдар кыйкырып жиберишти: «Мына, мына, мына, тигине, тигине, сазан, сазан!» Алты кош колдоп, торун суудан көтөрүп келатып, кайра кийимчен суу кучактап жыгылды. Баарыбыз тызылдап жүгүрүп бардык. Алты таалайын агызып жибергенсип, агымды узата тиктеп, сууда кыймылсыз жатып калыптыр. Ызырынат, кара көк болуп, жаагы жаагына тийбейт, тиштери шакылдайт. Эч кимибиз унчукпай, Алтыны тиктеп, делдейип турдук. Агым Алтынын айрык бак электерин жоон санына түрүп келиптир. Балык жарып кеткен чириген тордун жиптери суунун агымында Алтынын колунан жулунуп чыга албайт. Тордун сабын таянып, шалбырап өйдө турду. Бирибизди сабайт го дедим эле, анткен жок. Салаңдап, салбырап суудан чыгып, үн сөз жок шымын чечип, сыгып ташка жайды. Көйнөгүн чечти, сыгып аны да ташка жайып, энеден туума болду. Анан селейип, анын оозун тиктеп, үрөй учуп турган бизге: «Дөңгө чыгып айранды карачы», — деди Алты. Болжур болгонуңду. Чыктап туруп дагы уят сөз узатты сакалдуу кишиге. Мен карап келдим, көрүнбөйт, дедим. «Өлгөн го ал, сууга аккан го», — деди Алты жаны кашайып. Бир пастан кийин дагы бир баланы жумшады. «Эй, жер капкыр, карачы айранды!» Ал да: «Жок, көрүнбөйт», — деп келди. Баарыбызды бир сыйра жумшады. Чекенде баскан секиге Алтыдан коркконубуздан чымылдап жүгүрүп барып, карап келип жаттык. Токойлуу коктунун таманы менен кеткен жалгыз аяк жолдо эч ким көрүнгөн жок. Жолдо агарып топурак жатат. Акыры Алты өзү туруп, чала кургаган шымын муздак таштын үстүнө жылаңач отуруп кийип, дөңдү көздөй кыйраңдай басты. Биз аны узата карап, чоң суунун жээгинде эрдибизге берсип отурдук. Алты дөңгө чыгып, бизге ышкырды: «Ш, эй, маңгыла, маңгыла бери, жер капкырлар, торду ала келгиле!» Бардык. Өгүз жетелеген көзгө тааныш караан таш бакадай кыбырап, коктунун төрүнөн чыгып келатыптыр. «Давай, утурула апарабыз», — деди. Алты. Биз эмне, Алтынын айтканын айткан, дегенин деген кылабыз да. Топурап, жолдон кылаңгыр чаң учура утурлап жөнөдүк. Болжурду айран пайран менен карактачудай түрүбүз бар. Төрт жанач айран жүктөлгөн таргыл өгүз да, болжур өзү минген кара кунан да колдорунан мүгдөп, мээси менен баскансыйт. Бөжөңдөп жолдун четине катышат. Бирок жолдун чети да какыр таш. Болжур чоң атам жайдыргычтыр жер дүлөй кетпеген астыңкы эрдин адатынча жалап коюп, сапсары сакалчан кара кунандын үстүндө ыкшыйып келаткан экен. Таргыл өгүздүн мурдунда зымчүлүк кыя турган болуптур. Кызыл жоор кан аралаш илешкен шилекейи үзүлбөй агып турат. Басып да келатат, сийип да келатат. Биздин тушубузга келгенде таргыл өгүз кайкалап тура калды да, болжур чүлүгүн тартып, бүйлөсү менен үйлөп ышкырып. Деди. Өгүз солуктайт. Кунандын көзүнөн жаш тебиренет, омуроосу карарып тер. Салам алейки! Деди Алты. Аллеким! Болжур чоң атам саламдын деле анча кереги жоктой чолок айтты. Нормабызды берип кетиңиз, деди Алты. Курсак ачты. Болжур такыр эле укпаган киши өңдөнүп бастыра берди. Нормабызды берип кетиңиз, деди Алты чыйыр алып. Силер үчүн түшүрүп жүрө албайм, садага кетейиндер. Болжур чоң атам камарабай жердүүлөй жабышкан астыңкы эрдин тилин чыгарып жалап койду, кете берди. Бара түшүп: Берип кетиңиз, берип кетиңиз, ой ата, курсагыбыз ачты! Деп баарыбыз чурулдадык эле. Силер үчүн түшүрүп жүрө албайм, садага кетейиндер, деп ташыркаган кунанын үстүндө ыкшыйып кете берди. Чоң ата дейм, ой, берип кетиңиз, курсак ачты, чоң ата! Болжур чымын конгондой да көргөн жок, кылчайбаган калыбында кете берди, артты карабайт. Алты бизди түрткүлөп жаңдады. Биз баш ийкедик. Алты өгүздөгү чоң чаначтын бучкак кылын тиштеп тартып жиберди. Чоң ата, чоң ата, берсеңиз эми, берсеңиз, чоң ата! Алты эңкейип чаначтын бучкагын сугунду. Чоң ата дейм, чоң ата, курсагыбыз ачты, чоң ата! Алаксытып бараттык. Алтынын уурттарынан айран агып, жерге таап, кулкулдатып жутуп келатат. Көзү акырайып болчу да, өзү тоюп болду. Бучкакты мага карматты. Сол колумда өгүздүн куйругу бар эле, оң колум менен тутамдай кармадым. Алты эрди башын сүртүнүп, аржалактап күлүп, артка чыга берди. Чоң ата, нормабызды, чоң ата, ай, чоң ата! Алты күчөп күлө баштады, баса түшүп кыйкырды. Э, Болжур, э! Болжур жалт артына карады. Балдар дыр коюп качып беришти. Тизгинин тартты. Мөгдүргөн кунан кырданып кетчүдөй тык тык токтоду. Кылчая оңдоно отуруп, көзүнүн төбөсү менен ишенбей тиктеди. Тилин кызартып чыгарып, желке эрдин жалап койду. Өгүз мен, Болжур, кунан төртөөбүз ордубузда катып турдук. Колумдан булганч куйругун сууруп алып, өгүз чып эттире мени бетке чапты. Бетимди тиле чапкандай болду, көзүмөн чаар чымдар учту. Өгүз камарыбай тумшугунан кан аралаш шилекей агызып солуп турат. Болжур тизгинин ээрдин кашына шашпай каңтарып, бүлдүргөсүн ортонунан чыгарып, камчысын бүктөй кармады, аттан түштү. Кое берип качсамбы? Жок, болбойт, айран төгүлөт, чөпчүлөр ачка урабы? Мейли, урса, өлбөйм андан. Болжур камчысын бүктөй кармаган боюнча колдорун аркасына алып, жан алчудай жылып келатты. Ышкын түпкө боегон сары жаргак шымынын эки тизеси чурчуюп, эки буту тейтейип эки жакты карайт, унчукпайт. Эрдинде жердүлөй жаланып коет, көздөрү көп көк, ирмебейт. Мени капканга түшүрүп алгандай шашпайт. Өгүз куйругу менен шалп дедире дагы чапты. Көзүмдү бастым. Ачышып атты, жаш акты. Болжур камчысынын колунда тайтайып маңдайымда турат. Көзүм жумулуп кеткен экен. Оозума насбайдын жыты бур этти. О, Күлган, Күлган, бул эмне? Деди. Мен жалдырап турдум. Жаман жоро баштап, качан чабат эми деп ойлодум. Эшикемдин баласы, сени тойгузат элем го, деди ал. Чапса чаап, Тез колумду бошотсо боло. Болжур кайра барып, канжыгасынан кол чана чечип, атынын куйругунан бир тартым жула келди. Ме, могу кымыздан тойгуча ич. Өзү кыл менен чаначтын булуңун байлап берди. Өгүздү айдап ал, деп камчысын берди. Мен өгүздүн артына түштүм. Таргыл баса берерде өлсөңчү дегенчелик сууланган куйругу менен дагы бет талаштыра чапты. Анан мурдун пш эттирип, ордунан солуктап жылды. Ылдый карай жөнөдүк. Жаңкы алты ойронду ээрчибей жүр, деди Болжур эңкейип, кончунан мүйүз чакча алып чыгып. Анан чакчасын ээрдин кашына кагып кагып насыбай тартты. Түкүрдү аны. Капырдын жүрүшү бузук. Алтылар кайдадыр узап кетишкен окшойт, көрүнгөн жок. Келсек, чапкычылар жыгыла тургандай ыргалып, чөп чаап киришиптир. Сатыбалды айткандай эле жай келип, эл кар төшкөгө илинип, аңгыча арпа дүмбүл болуп, көк талканга жетип, анан күркүрөп күз келип, өз кезеги менен алда өттү. Сиздер адабиятты уктуруубуздан кыргыз эл акыны Омор Султановдун «Ак жол» повестин уктуңуздар. Көркөм окуган Шайгүл Алсейитова.